Мен Жогоркулова Гулислам, Ош шаарындагы №11 мектеп интернатынын экинчи А классында окуйм. Китеп окуган сонунда долбоорунун негизинде Пер Винтерс агайыбыздын «Майпаң мамалак, ысыктан абайла» деген чыгармасы боюнча түшүнүгүмдү айтып берейин. Майпаң мамалак, ысыктан абайла. Бүгүн Шеянын туулган күнү. Туулган күнүн белгилемей болду. «Бир аз чыдай тур, 10 мүнөттөн кийин досторуң келип калышат», — деди чоң атасы. «Ушунча узакпы, 10 мүнөтпү?» — деп Шрея өшкүрүндү. Улам бир буттап секирип коет. Секирген сайын бут кийими шалпактайт. Бир аздан кийин эшиктин коңгуроосу шыңгырады. Шреянын чоң атасы эшикти ачканы жөнөдү. Достору келди: Амир, Лаура, Зибе, Мо жана Майпаң мамалак деген достору келишти. Шрея абдан кубанды. Алар бийлешти, жыргашты, каткырышты, ойношту, ырдашты. Ойноп ойноп курсактары ачышты. Чоң атасы «Ким куймак жегиси келет?» — деп сурады. Балдар чуулдашып колдорун көтөрүштү. «Балдар, бир аз чыдап тургула, 10 мүнөттөн кийин даяр болот. Адегенде мен камырын даярдап турайын», — деди чоң атасы. Бир аздан кийин эшиктин коңгуроосу дагы шыгырдады. Шреянын чоң атасы эшикти ачкан жөнөдү. «Камыр да даяр болду, эшикти ачайынчы, ким келди экен?» — деди чоң атасы. «Анан таттуу куймак бышырабыз», — деди чоң атасы. Балдар макул болушту. Шреяга чоң атасынын сөзү жаккан жок. «Бүгүн менин туулган күнүм, күткүм келбейт, курсагым ачты, таттуу куймак жегим келип жатат», — деди Шрея. Балдар унчукпай калышты. Шрея ашканага кирди, столдун жанына келди, отургучка чыгып, куймакты Көмөч. көмөч казанга куйду, аны отко койду. Куймакты өзү бышырмак болду. Дасыккан ашпозчуга окшоп, куймакты оодармак болду Шрея. Бирок куймак ыргып кетип, Шреянын колуна түшүп калды. «Айый, ойый, ысык!» — деди Шрея. Ыйлап жиберди, анан ыйлап кирди. Майпаң мамалак досу Шреяга жетип барды. Шреянын колун муздак сууну жандырып, колун тосту. Шреяга айтты: «Бул ысык нерседен этият болушуң керек. Адамдын тери ысыкка чыдай албайт, анткени сенин колуң күйүп калышы мүмкүн. Күйүп калганда көпкө чейин чыдабай оорута берет», — деди Шреянын досу деп түшүндүрдү. Шрея бир аздан кийин чоң атасы ашканага жүгүрүп кирди. Эмне болгонун дароо эле түшүнүп алды. Шрея чоң атасын көздөй умтулду. Бирок ал аны токтотуп, Шреянын колун муздак суу агып жаткан сууга тосту. «Шрея, абайлабайсыңбы, ысык нерседен колуң күйүп, оорута берет болчу», — деди деп чоң атасы түшүндүрүп жатты. Шрея: «10 мүнөт биринчи бул жардам суу, анан жана башка нерселерге киришсең болот», — деди чоң атасы Шреяга. Шрея «Сууга алгандан кийин» деп кайталай берди. Бир аздан кийин Шрея минтип айтты: «Ооба, түшүндүк. Чоң ата, сиз бизге куймак бышырып бересизби?» — деп сурады Шрея. Ага айтты: «Бул ысык нерседен этият болушуң керек. Адамдын тери ысыкка чыдай албайт, анткени сенин колуң күйүп калышы мүмкүн. Күйүп калганда көпкө чейин чыдабай чыдабай оорута берет, деди Шреянын досу деп түшүндүрдү. Шрея бир аздан кийин чоң атасы ашканага жүгүрүп кирди. Эмне болгонун дароо эле түшүнүп алды. Шрея чоң атасын көздөй умтулду. Бирок ал аны токтотуп, Шреянын колун муздак суу агып жаткан сууга тосту. Шрея, абайлабайсыңбы, ысык нерседен колуң күйүп, оорута берет болчу деди деп чоң атасы түшүндүрүп жатты. Шрея 10 мүнөт биринчи бул жардам суу, анан жана башка нерселерге киришсең болот, деди чоң атасы Шреяга. Шрея сууга алгандан кийин деп кайталай берди. Бир аздан кийин Шрея минтип айтты: «Ооба, түшүндүк, чоң ата, сиз бизге куймак бышырып бересизби?» – деп сурады Шрея. Мамалактан түшүндүрмө. Балдар оттон, токтон, буудан жана башка ысык нерселерден этият болуш керек. Бир жериңерди күйгүзүп алсаңар, 103кө чалгыла, тез жардамга чалгыла. Балдар, ысыктан абайлап жүргүлө. Ата энелердин уруксатысыз от жана күкүрт нерселерди кармабаш керек.